Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, жалпы мекендештер, сак саламатсыздарбы? Сиздер, албетте, Тез кабар каналын көрүп жатасыздар. Биздин бүгүнкү чыгарылышыбыз дагы да болсо сиздерге пайдалуу болмокчу. Бүгүн сиздерге Оштон, Ош Бишкек трассасынын боюнан, Каарман айылынан дагы бир маалыматты бермекчибиз. Мына ушул эле Ош Бишкек трассасынын боюнда, Каарманда унаа жуучу жайды сиздер аябай жакшы билсеңиздер керек. Буга чейин кирип да жүрдүңүздөр, мындан кийин дагы киресиздер дегендей. Ушул эле автомойкага иштегенге жигиттер, инсандар керек. Азыркы күнү дарегин билип алыңыздар. Түз эле келесиздер Каармандын центрине, бул жагы бери сайдан өтөсүздөр. Датка соода борборуну жакшы билсеңиздер керек. Бет маңдай Эконом курулуш материалдары. Андан өтсөңүздөр, Статус Ойл заправкасына жетпейсиздер, экспресс май алмаштыруу жайына дагы жетпейт экенсиздер дагы, оң капталга мына бул автомойкага келе бересиздер. Экранга, албетте, номерлерди камтыйбыз. Чалып, сүйлөшүп, келип, ушул жерден иштеп, акчаны тапсаңыздар болот экен. Жумушчу күчү керек экен, иш орундары бар экен, эки адам же үч адам. Жүрүңүздөр, мен ичкерирээк кирейин, сиздерге маалыматты берейин кандай болду. Айланасын көрүп жатасыздар автомойканы. Үч бокс, андан чыкканда атайын унааларды токтотуп, арчуучу жайлары дагы бүт баары каралган автомойка, туугандар. Жүрүңүздөр. Пылесос жана башкалар бүт баары ушул жерде. Сиздер отуруп, кышындасы жылы жумшак отурганга атайын кабиналар дагы уюштурулган. Ушул эле жерден өзүңүздөр каалагандай жылынып жана башка дегендей. Ал эми тамак ашты ушул жерден кыласыздар, туугандар. Ушул эле үйдөн тамак ашыңыздар дагы болот. Кааласаңыздар, жатып иштесеңиздер дагы болот, аны сүйлөшөсүздөр. Түз эле Каармандан. Ал эми иштөө графигин өзүңүздөр түзүп аласыздар, туугандар. Келесиздер. Кааласаңыздар, эртең менен 10дон келесиздер дагы, кечки 10го чейин иштейсиздер. Кааласаңыздар, 5те кетип каласыздар, кааласаңыздар, 12де кетип каласыздар дегендей. Автомойка түз эле Ош Бишкек трассасын, бул жердеги унааларды жакшы билсеңиздер керек. Бишкектен келген унаалар же Оштон чыгып бара жаткан унаалар, албетте, сиздерге кайрылып, бир катар тийип, анан өтөт. Азыр мен тартып турам. Мен тартып бүткү чейин эки унааны азыр кайтардым ушул эле жерден, автомойка убактынчалык иштебей жатат деп. Сиздер келсеңиздер, албетте, көрөсүздөр. Ал эми бир унааны канчадан жуусаңыздар, айлык акы маянасы тууралуу сиздерге маалымат берейин. Бир унааны канчадан жуусаңыздар, 50гө 50 бөлүшөсүздөр, калганыны келип ушул жерден шеф менен сүйлөшөсүздөр. Туугандар, автомойканы көрүп турасыздарбы? Келе бериңиздер. Түз эле тамак ашы менен, жатагы менен ушул жерде иштейсиздер. Бир күндө орто эсепте, эгерде сезондо, жайындасын айтты, 15, 15тен көбүрөөк унаа келет дейт. Азыркы күнү деле унаалар келип жатат экен. Азыркы күнү деле жаан чачында, өзгөчө кар жааганда, албетте, унаалар көбөйөт. Сыртын эле жууп коюңуз, мага ичинин кереги жок дегендейчи. Мына ушундай сыңары иштер болуп турат. Келип же автомойкада иштегендер болсо, өзгөчө Каарман айылында, Учкун айылында, 30 Адыр айылына чейин иштегендер болсо, келип ушул жерден тамак аштын акчасыны чыгарып, ушул жерден өзүңүздөрдүн чөнтөгүңүздөрдү кампайтсаңыздар болгудай экен. Дарегин түшүндүңүздөр, туугандар. Акчасын дагы бир катар айтайын. Унааны жуйсуздар, 50гө 50 бөлүшөсүздөр, тамак ашы менен, кааласаңыздар, жатагы менен, мына бул жерде жылынып, ысынып дегендейчи. Сиздерге эч ким мешать бербейт. Өзүңүздөр каалагандай графикти түзөсүздөр. Кааласаңыздар, 8де келиңиз, кааласаңыз, 10до, кааласаңыз, 12де келиңиз, ал жагы сизге байланыштуу. Түз эле Каарманга келесиздер. Дагы бир катар айтайын, жол чырагынан өтүп, Датка соода борборунун бет маңдайы, Эконом курулуш материалдарынын бет маңдайы, Статус Ойл заправкасына жетпей, экспресс май алмаштырууна бет маңдай эле бери унаа жуучу жайга кирип келе бересиздер. Дарегин түшүндүңүздөрбү? Номерди көрдүңүздөр. Чалып сүйлөшсөңүздөр дагы болот. Андан көрө келип өзүңүздөр ушул жерден ишти кылыңыздар. Жакынкы күндөрү, буюрса, ушул эле жерден дагы бир чыгарылышты жасайбыз. Мойканын иштеп турган жерин көрөбүз, туугандар. Накта процесстин үстүнөн көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар. Тез кабар, Эл кабар каналдарыны, албетте, күзөтүп туруңуздар. Амандыкта жолугушканча.